Айсулу Тыныбекова Париждегі Олимпиаданың жарым финалына шықты. Бүгін 9 августта Айсулу өз таймашын баштап, бірінші беттесуді Африканың 2 жолы чемпионын нигериялық Эстер Колаваленіні 5-1 есебімен оңой жеңген. Бирок чейрек финалда абдан қооптуу жана оор күрөш болду. Атаандашы Акашынын балбаны Кайла Миракл биринчи период сулу жалпы 6-3 есебинде ута баштады. Бирок калган убакытта америкалык спортчу 1 упай, анан дагы 2 упай ыкмасын жасап, эсепти 6-6-га жеткирди. Бирок Айсулу Тыныбекова 4 упайдык ыкманы жасаган үчүн жеңишти алып кетти. Америкалык тарап дагы бир челлендж алып, жыйынтыгын кайра талашууга аракет кылды. Бирок калыстар кайрадан алардын арызын канаттандырган жок. Жарым финалда Айсулу украиналык спортчу Ирина Каляденко менен кармашат. Жарым финалдык беттештер Бишкек убактысы боюнча кечки саат 10:15 башталат. Бүгүн дагы буга чейин кытайлык Ван Хао Зоу менен беттешип, жеңишке жеткен балбан Бекзат Алмаз уулу да чыгат. Ал коло медал үчүн өзбекстандык Гүлөмжан Абдуллаев менен беттешет.